Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: Мен сиз менен жолуккум келет. Кыялдануу эле кандай гана рахат. Кыялданып ой жүгүртсөм, жаш келип, жүрөк сыздайт. Баардык арманымды, оюмду, сөзүмдү айткым келет. Кол алышып салам бергим келет. Үммөтүм деп түнү бою көз жаш агызган, Аллага дуба кылып, менин бир туугандарым деп сагынган ошол бир туугандары мен, сиз жана баардык мусулмандар. Бирок биздин акыбал өкүндүрөт. Ырларга, калп баян окуяларга ыйлап, актер ырчыларды сагынып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды тааныбай калдык. Болгону жөнөкөй салават айтпай калдык. Биз жөнүндө ойго батып, бизди сагынып ыйлаганын унуттук. Биз үчүн буту шишигенче намаз окуп, тозок отунан сакта деген кайгысын унуттук. Сизди, бизди жакшы үмүт кылып жаратты. Биз болсо болбогон нерсе менен сыймыктанып, пайдасыз нерсени ыйык туттук. О Алла, бизге ыйман бергин, бизге илим бергин. Мээримиңе бөлөп, ырайым кыл. Биздин күнөөлөрдү кечиргин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бир туугандарын кечиргин.